Бир, эки, үч. Саламатсыздарбы! Биз бүгүн Кудайдын буйругу менен ушундай Худ компаниясына келип, ушундай ойдо жок жерден эле сиңдим үйлүү болуп атырат. Сиңдимди куттуктайм. Аябай жакшы жеңилдиктери бар экен. Баягы первоначальный 30% төлөө деген жок эле, ай сайын төлөмөй экен, аябай жеңилдик экен. Кудай буюрса, ошо сиңдим эки комнат үйлүү болду. Кудай буюрса, эми мынакей 2024 бүтөт экен, Кудай буюрса, 2024 ачкычты салып үйүнө кирет. Рахмат Кут компаниясына, өркүндөп өсө бергиле, ушинтип элге кызмат кыла бергиле. Ушул жерде иштеген балдардын баары ушундай кичипейил, ушундай адамгерчиликтүү балдар экен. Баарына иштерине ийгилик, Кут компаниясы өсө берсин. Келечекте дагы ушундай үйлөрдү салып, элдин керегине жарап иштей берсин. Рахмат.